Достор, кечээ күнү Кыргызстан жана Өзбекстан өлкөлөрүнүн ортосундагы премьер министрлердин жолугушуусу борбор калаабызда болуп өттү. Мына ушул жерге акын катары өнөрпоздордун, таланттуулардын ичинде бизди да чакырып, катышуу бактына насип этти. Ал эми концерт саат 3тө башталат деген концертибиз эки өлкөнүн жетекчилери, башчыларынын ошол жолугушууларынын көптүгү жана документациянын кол коюуларынын көптүгүнүн айынан бир аз кечигип башталды. Мына ошол жерде акын катары, жарчы катары, элчи катары башында ырдап бер деп мага кезек болду. Мына ошол жерде ырдаган, эсте калган сааттарымдан ушу, достор, сиздер менен бөлүшөйүн дедим. Бастырууну билбеген жолду бузат дечи эле, башкарууну билбегенден элди бузат дечи эле. Элдин уулуң элчимин, элим деп келдим кечеге. Башындан ырдап жатамын, а көрсө кезек менде экен. Кыргыз, өзбек дос болуп, булар Кудайды сүйгөн пенде экен. Бул күндүң 10 жыл күткөндө концертке кечиккейбен, силердин 10 саат күтүш эмнеге? Жакшы болду, караңlar, кошуналарынын келгени. Мен келмадим концертнин овқатini yegani. Kech qolsa mayli, bu konsert yechilsa bo'ldi man uchun. Delimitatsiya va anavi demarkatsiya degani. Tarjimonsiz tushungan tilimiz ham o'xshaydi, sajdaga boshni qo'yganda dinimiz ham o'xshaydi. Oldi berdi chayqovchi bozorimiz bir elmiz, o'lganda birga ko'milgan mozorimiz bir elmiz. Qirg'iz, o'zbek qarindosh, qiz berib kelin olganmiz. Quvonib to'ylab qatnashib, qudanda bo'lib qolganmiz. Hammaga aytay yangilik, o'tganda Andijon bilan Namangan, Farg'onaga borganmiz. U yoqda qo'shiq solganmiz. Qo'shiq aytgan bu baxshi rostdan ham taningman edi. Yana boraman u yoqqa, hamma meni taniydi. Tamojni ochilib ketib yaqinda, Andijondan manam bitta Malibu minsam qaliydi. Тамашаң айттым албетте, күлсө гана дегеним, эскерип менде якынын жүрсө гана дегеним. Кудай үчүн дос болуп, элин ойлоп башчылар бирин бирин ынтымактан сүйсө гана дегеним. Ал анткенин себебин ачыгын айтып беремин. Экиңердин достугу эгиз болот дечи эле, экиң элдин достугу да деңиз болот дечи эле. Айланайын башчылар, жакшылыкка жарчылар, кызмат кылып эки элге бийик болсун баркыңар. Куралган достук деңизде аппак болуп, эл үчүн кайык болуп калкыңар.